Пайгамбарыбыз айткан: «Эй, бейиш эненин таманында», — деп жөн айткан эмес да. Бейиш эненин таманында. Тилиң жок кезде түшүнгөн, тепкичтен кармап түшүргөн, үстүңдө жабып түндөсү, сен үчүн гана күчүргөн апаңа эмне дегиң бар? Сен үчүн 90 толгогон, балам деп дайым колдогон, жаман бир сөздү айтсаң да, капа эч сага болбогон, карматкан акча колуңа, тамагың салган жолуна, ымыркай көрүп дагы эле бек кыскан сени бооруна, апама эмне дегиң бар? Таш эмчегин ийдирген, жибектен көйнөк кийдирген, колуна кармап көтөрүп, жийкенбей тосуп сийдирген апаңа эмне дегиң бар? Киндиктен сени тойгузган, уйкусун түндө ойбузган, төрөлө элек чагыңда сага деп койду сойгузган апаңа эмне дегиң бар? Оорусаң, кошо ооруган, жамандан тосуп коруган, түндөсү жакшы түш көрсө, аны да сага жоруган апаңа эмне дегиң бар? Энеке, сага кандай мактоо жарашат? Энеке, сенден ким сыймыкты талашат?